Тарыхый күндөрү дагы бир чогуу жүргөн тууганым, иним, жакшы көргөн иним Өмүрбек Токтогулович Бабанов Атамбаевка аралашып, нечен жаңылыштыктарды кетирдиң. Максим Бакиев менен жүрүп, канча катачылыктарды кетирдиң. Мен сенин дагы бир катачылыкка барышыңды каалабайм. Атамбаев менен мамилеңди үз. Сен келечекте чоң саясатта калам деген ниетиң болсо, сен мыйзамдуу жолду танда. Бүгүнкү дестабилизацияны нормалдаштырууга салымыңды кош. Бүгүнкү бийликти менен кызматташ. Көчөгө элди чыгарба. Ким өкмөт болот, ким кайсы кызматты ээлейт, анын конституциялык жолу бар. Аны биздин Жогорку Кеңеш, азыркы легитимдүү Жогорку Кеңеш чечет. Кааласаң, ошо Жогорку Кеңешке барып, өзүңдүн кандидатураңды кой, альтернативдүү түрдө. Колдосо, бар. Бирок абий досуң менен кызматташканды токтот, иним. Мен сага берген кеңешим.